Ассалому алейкум, достор! Уну сайттан иштеп акча таптым. Заработок задание аткарып эле ошол акчаны азыр чыгарабыз. Мисалы, мынакей, бул жерде Телеграм каналга подписаться болгон үчүн мага 2 рубль төлөп берди. Бул заданияга 4 рубль, 8 рубль, 3 рубль, ушундай заданиялар бар. Мына, 16 рубльдук. Ушул заданияларды аткарып эле көп рубльдук дагы заданиялар бар. Мындай бул жерде оңойлор турат. Ушуларды аткарып эле акча топтоп чыгарсак болот да. Мына, «Поиск задач» деп турат го. Ушул жерде, мисалы, мына, 50 рубльдук, 160, 150, 52, 15, 16, 80, ушундай рубльдук заданиялар, 40 рубльдук задание. Мисалы, мына, верификациядан өтүп койгон үчүн эле 10 рубль төлөп берет. Ушундай заданияларды аткарып отуруп эле мен 95 сом, 95 рубль топтодум. Азыр буну чыгарыш үчүн «Вывести» дегенди басабыз, электронный кошелька, Payeer, Киви, баарына процент жогору экен. Кивини тандай эле, Киви кошелек сөзсүз түрдө основной тариф болуш керек. Бул жерге реквизитибизди жазабыз жана сумманы жазабыз. «Выплатить» дегенди басып коебуз. 3 күндүн ичинде бизге келип түшөт акчасы. Бул жерде жазылып турат мен чыгарган акчаларым. Мынакей, менин чыгарган акчаларым бул жака кете берет. Жакында эле, 21-сентябрда чыгарган экенмин акчаны. Бүгүнкү күндө уже 27си, 6 күндөн кийин кайра чыгарып атам. Кээде иштеп, кээде иштебей атам. Эгер убактыңар болсо, только ушул сайтта отуруп иштесеңер, аябай сонун төлөйт да, жакшы заданиялар көп да, заработоктор өтө эле көп. Көп крупный крупный төлөгөндөр бар. Мыналарды окуп эле аткара беребиз. Кийинки видеодо мен ошо ар бир видеолорду, задание аткаруу видеолорун чыгарамын. Эгер макул, чыгар десеңиздер, анда комментарийге жазып койсоңуздар, задание аткарууну чыгарайынбы же чыгарбай эле коеюнбу.